Кыргыз Республикасынын Ички иштер башкы башкармалыгында жалпысынан 18 айым иштейт. Алардын экөөсү жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөөчүлөр. Чындыгында сырткы формасы менен гана бир топ сүр берип турган айымдар, ал эми өзүнүн ишинде кандай, деги эле алардын коомчулук билбеген кандай сырлары бар, алардын жетишкен ийгилиги жана жумушундагы кыйынчылыктары туурасында бүгүн биз сөз кылабыз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүзгө дал ушул аты аталган Ички иштер министрлигинде иштеген айымдар келген. Аларды чакырып студиябызга кызыктуу маекти баштайлы. Ал үчүн алгач Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын патрулдук милиция башкармалыгынын кадрлар бөлүмүнүн милиционери Нуриза Толубаева, ошондой эле Ички иштер башкы башкармалыгынын патрулдук милиция башкармалыгынын талдоо бөлүмүнүн кенже тескөөчүсү жана сержант Алмаш Бекбоева, ошондой эле кадрлар тобунун ага тескөөчүсү Нурайым Жумабекованы студиябызга чакыралы. Жалпыңыздарга суроо жактым келип атат. Алгачкы бардык нерсени дагы баштагыш болот эмеспи? Анан бир нерсеге адам келерде же кыйналат, же кызыга артат да. Анан ушул сиздердин ушул кесипти тандап калууңуздарга мындай адамдын сырткы келбетинде багы жапжакшынакы болуп турган формаңыздардын формага кызыккандыктан келип калдыңыздарбы, же кандайдыр бир нерсе түрткү болдубу? Военный жактан кызмат кылуу бул мен бала кезден эле көксөгөн менин тилегим болчу да, максатым болчу. Ошол максатыма жеттим. Ошол азыркы ошо форма кийип өзүмдүн иштеп атканым бул менин кесиптик кызматым, мен өзүмө жагат. Формасына кызыгып эле окуп алган жоксузбу? Мен ички иштер органдарыма иштеп калганымдын себеби, мен биринчисинде вольно наемный иштечимин. 1-май ички иштер башкы башкармалыгында. Ошол жерде тергөөчүлөрдүн кириш чыгыш кагаздарын регистрация кылып отурчумун да. Ошол жерде тергөөчүлөрдүн кылган ишин көрүп, мен ошондуктан ички иштер органдарында иштеп калдым. Ошол тарап менен тарапта иштеп кеткенге аракет кылып атам. 9-классымда кызыгып баштагам. Тайжам ушул академия Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин академиясына тапшырылды. Аны көрүп мен да кызыгып биринчи формасын албетте кызыктым. Форма кийип баштадык. Бая тапшыргандан бир 2 айда форма кийбей жүрдүк да. Качан ушу форма кийебиз деп, баягы алып аны качан кийебиз деп. Ошол күн бирок болду, кийдик форма. Анан кыйынчылыктар болот экен, албетте да форма кийип жүрүү бул оңой нерсе эмес. Бул, конечно, оор эме. Анан бирок чыдасаң көп жакшылыкка жетесиң деген бар да. Сиздердин кесипте сыртыңыздардан карап туруп, баягы сиздерде болгон негизги фишка бул форма деп атпайбызбы? Бардыгы форманы көрүп, анан биз сиздердин ким экениңиздерди билебиз да. Анан ушул формада канчалык деңгээлде жоопкерчилик жатат? Форманы кийгенде өзүнө көп нерсени запрещать этип коесуң да. То есть мындай бул нерсени кылганга болбойт да. Форма кийдимби, таза тыккан жүрүшүң керек, түз жүрүшүң керек. Мындай элер сурап коет да, формачан болгондо бул жер кандай, мындай деп сурап калганда, жакшы жооп берип, мындай өзүңдү башкача алып жүрөсүң форма. Форманы чечкенде башка адам болуп каласың деген да. Сен атайын кылбайсың, бирок форма кийгенде өзүнөн өзүң мындай кандай десем, серьезный адам болуп каласың дейм. Жакшы, колчолор болсун. Сиз да жапасыңыз. Бул Нурайым айткандай, форманын өзүнүн дагы мындай сүрүү да бар. Бул форманы кийгенден кийин көп нерсеге мындай тыюу салынып калат да. Биз өзүбүз эле тыюу салынып калат да мындай адамдын. Анан кийин бул жерде жоопкерчилигибиз абдан чоң да биздики. Мисалы, коомдогу бардык эле адамдар сыяктуу биздин өзүбүздүн коомдо бардык адамдар сыяктуу эле жоопкерчилигибиз бар, бирок биздин өзүбүздүн дагы өзгөчө жоопкерчилигибиз бар. Бул жоопкерчилигибиз биз форма кийгенден кийин форма мисалы көчөдө басып баратабызбы, коомдук жерлерде болобу, үйдө болобу, бардык жерде биздин өзүбүздүн тартипти сакташыбыз керек. Жана сизге суроо жаткым келет. Мисалычы, ушул милиция кызматкери болуш үчүн айымдарда же болбосо кыздарда дейбизби, жалпы кандай негизги талаптар болуш керек? Жашы 19да болуш керек. 19га чыккандан кийин бизде кадрлар кандай болуп калды азыр? РУЦ бар да, Кызыл аскерде милицейский школа бар го, 3 ай окуйт. 3 айдан кийин ошол жерди бүткөндөн кийин конкурс өтөт дагы, бизге кире берет, сержантский бул орто билим менен кире берет да. Андан жогорку тергөөчү болуп же
инспектор болуп иштейм десе, анын үчүн академияны бүтүш керек же юридикалык образованиясы болуш керек? Бул жерде эң биринчи талап эле бул форма кийгенден кийин бул биз бардык өзүбүздүн жарандарыбызга үлгүлүү болушубуз керек. Форма кийгенден кийин биз өзүбүздүн коомдук жерлерде өзүбүздү алып жүрүүнү билишибиз керек. Этика бар. Бул этика бул мыйзамда жазылган 164 берене боюнча биз өзүбүздүн этикабызды сакташыбыз керек. Жоопкерчиликтүү болушубуз керек. Жумушта дагы бардык кайсы жерде болбосун биз өзүбүздүн жоопкерчилигибизди сакташыбыз керек. Бул биздин талаптарыбыз. Анан сиздерге суроо заткым келип атат, эми бир суроо берейин. Ушул сиздердин аркалап жаткан жумушуңуздар аял затын эмнеге үйрөтөт экен жашоодо? Көпчүлүк айтып калышат да, баягы милиция кызматкерлери мерестикке үйрөтүп коет, оройлукка үйрөтүп коет деп, андай эмеспи? Бир кошумча кошуп кетсем, бизди билесиңер, кыздар аз милиция кызматкеринде чынында эле биздин мүнөзүбүз эркектердикинде болуп калат да. Эркектер менен талабын талашып биз да иштейбиз алар мененчи. Бул эркек сыяктуу болуп калабыз. Биздин действительно характерибиз эркек сымал болуп калат да. Ошол жагынан анан жоопкерчилик эми ар бир адам милицияга келгенден кийин жоопкерчиликтүү болот. Бүгүнкү темабызга байланыштуу биз атайын жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөгөн айымды барып атайын биз сюжетке тартып келгенбиз. Азыр ошону көрөлү. Андан соң студияга конокторду чакырып маекти улантабыз. Майы кыздарынын сырткы келбетине суктангандар гана эмес, алардын алып барган иши көпчүлүктү кызыктырат. Андыктан бул жаатында иштеген Калиянын бир күндүк иши менен таанышып чыгууга аракет кылдык. Алгач иш күнү эртең мененки 7:30 чамасында башталды. Эми сиздин бир күнгү ишиңиз менен таанышып чыгыш үчүн сиз менен бүгүн кечке чогуу жүрөбүз. Анда ишти баштайлы. Анда ишти баштайлы. Андан соң Борбор калаадагы көчөлөрдүн биринде тартип бузган айдоочуларды тосуп, аларга карата өз ишин жүргүзүп жатты. Кызылдан өтпөңүз да эже. Мен билдим, сиздерди көрүп бияка келип турайын дедим да. Бул жак односторонний ылдый болбойт, өйдө эле только. Сиз билет аста кызылга өтүп кеттиңиз светофордон. Азыр протокол жазылып берилет сизге, нарушенияңызга. Хорошо, эжеке? Служебный машина? Меште болбойт, эжеке. Кашкаралиева. Эми ар кандай адамдар бар, нарушение кылган. Кээ бирөө билбей кылып алат, кээ бирөө билип кылат. Эми кандай десем, кээ бирөө мындай возрасттагы адамдарга жардам беребиз, эми аксакалдар экен, нарушение кылып калса, көбүнчө аял кишилер кылат нарушение. Андан соң иш учурдан бир аз кепке тарттык. Калиянын айтымында улууларга улууга урмат деп көбүнчө эскертүү беребиз. Ал эми кичүүлөргө ызааттык кылабыз дейт. Улууларды урматтап кой беребиз, жардам беребиз, эскертүү беребиз. Жаш балдарды кичине, жаш водительдерди кичине наказать этип протокол түрүндө жазып беребиз. Тыкылдап өз ишин так алып барып жаткан Калия бул жаатта бир топ жылдан бери иштейрен кеп учурунда айтып өттү. Органда иштегениме 10 жыл болду быйыл. 2008 жылдан бери гайдем. Декретке чыгып келдим, ортодон бир балам бар. Көргөз коңуз да, ошакта да, бияка да. Азыр протокол жазып беребиз. Ременди биз үчүн эмес байке, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн өзүңүздү тагынышыңыз керек да. Меңизден бир жолу эскертип берели, Жыргалбек Сагынбекович. Хорошо, нарушение кылбай, ремениңизди сразу тагыныңыз. Документтериңизди алыңыз. Саламатта барыңыз. Коом ичинде ар кандай мүнөздөгү адамдар бар. Ал эми орой адамдарга карата кандай чара көрөсүздөр деген суроого жооп алдык. Мындай водительдер деле бар. Барганда сразу причина дешет, характерин көргөзөт. Обязательно бир документи жок болот. Ошон үчүн ушундай эме кылышат да. Андан кийин анан баары эми аял кишисиз да. Ай байке, мындай деп ушинтип сүйлөшсөң уже эме кылышат, баш ийишет. Буга чейин Калия өз сөзүндө көбүнчө айымдар эрежени көп бузат деп айтып калды эле. Айткандай эле бул сөзүнө биз күбө болдук. Айрымдары өзүнүн тааныштарына чалып, ишти оңой бүткөрүүгө да аракет кылышты. Мына бул жакта ушундайлар болот. Телефон менен сүйлөшүп койгулачы, мындай тигиндей документтер менгизе жакта. Сиздер
чыгасыз билесизби? Кыраңыз анда. Ушундай блатнойлордо мына кыйын машиналарды айдашат, правалары жок, нарушение кылышат, анан ушинтип чоңдорго чалышат да. Андан соң шаар ичи түшкө жук тыгын болуп калды эле, Калия бул учурда өз кызматын аткара калды. Билинбей эле Калиянын иш убактысы соңуна чыгып калды. Жумушуна келип куралдарын тапшырып, андан соң үйүн көздөй аттанмакчы. Gelmişsene. Çarçadınız mı? Çarçadım. Yumuş olurken de bizim degen menen göçele yumuş olurken. Emin ne kılası? Hazır yumuşka geldiğinizde bir нәрсе тапшырып туруп үйгө жөнөйсүз бе? Азыр табелин арыз тапшырабыз. Жазган протоколдорубузду регистрге чыгабыз. Андан кийин үйгө жөнөйбүз. жүрмүш анда тапшырганыңызды аягына чейин көрүп алалы. Андан кийин ийгилик калайбыз. Бул жака келдик, биз сіздерге келип азыр камерамызды тапшырабыз. Протоколдорду жазабыз. Анан негизге тарайбыз, жердерди чечип коюп, кеп арыз чечип, негизге жөнөйбүз. Анан үйгө барып эс алабыз. Жакшы. Анда сиздин атаан ушундай бир күндүк убактыңызды бөлүп алып биз менен кечке маек уруп иш жүзүңүздү көрсөтүргөн үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Сиздин ишиңизге ийгилик. Дагы көптөгөндөр Кыргызстанга салым кошкон мыкты айнак. Саламаттарыңыздар. Мурдакы аталыш боюнча МАИ кызматкерлери же болбосо азыркы аталышында жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөөчү айымдар бүгүн биздин студиябызда. Ал үчүн студиябызга Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы боюнча патрулдук ПМБнын 7-ротасынын кенже тескөөчүсү Нурзат Сейдакматованы, ошондой эле Калия Садыбакасованы жана Карагат Зарылованы студиябызга чакыралы. Ушул жумушта канча жыл болду иштегениңиздерге жана бул жумушту тандап калууңуздардын негизги себеби эмне болду, эмне түрткү болду? Же балким көбүнчө ушундай бир айымдардын бир оор кесипти тандап калуусуна же атасы себепчи болот, ошол кесипти аркалаган болот, же апасы себепчи болот, ушундай да сиздерге? Мен бул жумушка келген себеби апам медик, атам водитель болчу. Байкем окуучу Академия МУДда. Ошонун формасын көрүп кызыкчумун. Уже иштегениме 10 жыл болду. Буюрса быйыл. Ошо ППСтен баштагам. ГАИге 2008-жылы келгенбиз. Ошондон бери иш алып келем. Жакшы, келипсизчи? Мен бул кызматка келгеним себеби мен ошо папамдын жездеси ушу милиция кызматкеринде азыркы учурда ардактуу эс алууда. Кичинекей чагымдан баштап ошол адамды көрүп, ошол адамдын таза жана ата мекенге кылган кызматын көрүп, ошол адамдан мындай тарбия алып, ошонун негизинде милиция кызматкерлерине келдим. Мен ушу милиция кызматкеринен келген себебим бир кичинекей чагыман баягы мектепте окуп жүргөндө телевизордон американский копторду көрүп алып, милиция кызматкерин көрүп аябай кызыкчумун. Анан ошону өтүп мен чоңойгон ушун болом, мен милиция болом деп жүрчүмүн. Чоңойгуча жүрдүм мен. Атам сен жок информатик болосуң десе, жок мен ага болбойм, мен милиция мен өзүмө мен ошомо жетем дечүмүн. Анан Кудайым буйрса баягы 11-дө үтүп келип шаарга келгенден мен экономистке тапшырып койгон. Анан болбой ал жактан чыгып академия тапшырып, мен милиция болом деп өзүмдүн эмемди бербей, ошо тапшырып, окуп, Кудайга шүгүр 2007-жылы ушу милиция кызматкерине кайгылуу кызмат күзөтүнө киргем. Ошондон баштап 2009-жылы ушу жол кызматына киргем. Ошондон баштап иштеп жүрөм. Кудайга шүгүр ушу форма кийгениме абдан сүйүнөм. Жумушумду абдан жакшы көрөм. Жакшы. Ушул сиздер аркылап жаткан кесип, мисалы, жол кыймылын атайын бир көзөмөлдөө, бир өзгөчө бир оор жумуш экен десек болот. Анан айымдарга ылайыктуу эле жумушпу? Мен бул милиция кызматкерде баягы кыйынчылыгы бар бир жумушта бары оору да жеңил да болот. Мен бул милицияда мен үчүн билбейм, башкалар үчүн кандай экен, мен үчүн мага кыйын деле эмес. Мен анткени бул жумушту так аткарам, так иштейм. Ошон үчүн мага кыйынчылыгы жок деп ойлойм. Мына буга чейинки биздеги бул жактагы эжелерибиз айтып калды да, бизде баягы эркек мүнөздүүлүккө үйрөтүп коет депчи. Бул эжелер берки жакта эле иштесе эле ушунчалык эркек мүнөздүү болуп калышат экен. Анан жол кыймылын көзөмөлдөөдө сиздерде накты эле эркек мүнөздүүлүк болуп калса керек, э? Биз эми жолдо айдоочулар менен иштешебиз көбүнчө.
аларды токтоткондо тозгондо баягы барасың, честь бересиң, өзүң тааныштырасың, анан күлүп барасың, мынтип характериң көргөзбөйсүң. Эми баягы Эмнеге күлүп барасыздар? эми барганда мындай серьезный болуп бара албайсың, барганда учурашасың, күлөсүң, документтерин берет, өздөрү эле уялып сразу эме кылышат да, документтерин берип, мындай мужской характер, анан деп билбейм, мен үчүн андай деле эмес. Сизде андай эмес, Жок, бирок андай ошондой эмес. сыпат бар экен сизде. Мен өзүмө эле эмете берем да, постоянно. Жакшы. Деги эле ушул жумушуңуздардын бир жетишкен ийгиликтериңиздер, кандай бир ийгиликтерге жетише алдыңыздар? Ушул кызматка келип туруп сиз жооп берсеңиз. Биринчи мен ушу Кыргыз мамлекеттик архитектура жана транспорт институтун бүткөм, ГАИнин именно окуусун бүткөм. Андан кийин академияны бүттүм. Ошо академияга Кудай буйрса көптөгөн ийгиликтерге жетиштим. Офицер болдум. Кесиптештерим абдан жакшы, баарын жакшы көрөм. Ошо көп эле ийгиликтерге жетиштик. Милиция кызматкеринде иштеген айымдар мырзаларга салыштырмалуу жумушта салыштырып келгенибизде мындай күчтүүлүк кылабы же кандайдыр бир деңгээлде алсыздык кылып коюшабы? Бул эркек аял деп бөлүнүп атпайбы, бизде айырмабыз, кыз менен эркек айырмабыз ошол. Милдетибиз окшош эле. Ошондой эле аты мененки кандай ант берсек, ошо антты так аткарабыз, ошондой эле эркек кандай иштесе биз ошондой так аткарабыз, так жүрөбүз деген кошумчалай кетем деген. Ошо айырмабыз ошо бирдей эле биздики. Бул суроону бергендин себеби буга чейин айтып калышты эле, чындыгында буга чейинки өзүңүздөрдүн баягы мырзалар менен сиздер тарапта иштеген мырзалардан сурап калганыбызда кыздар бир аз жоопкерчиликтүү болушат. Себеби мырзалар баягы анан кылам да же болбосо бирдемкеде бир аз кайдыгер мамиле кылып коебуз, бирок кыздар кичинекей нерсесин да текке кетирбей жоопкерчиликтүү болот деди эле. Балким ошондон улам деп сурагам да. Анан эми ушул жумушка келдиңиздер, бул жакта иштеп атасыздар, бирок ушундай бир чарчадым ушул жумуштан деп калган учурлар болобу? Андай моменттер албетте болот. Ар кандай ситуация болуп калат. Кээде биз коноктор келгенде круглосуточно көчөдө туруп калабыз. Ошол маалдарда биз кетсемби деген ойлор келет да. Иштеп эле койсом ушинтип кечке кетсемби, ушул башка жумуш караштырсамбы деген да ойлор келет. Эми жумуш биздики эми жумуш кабинетный жумуш да. Эртең менен келесиң, кечине кетесиң, жалаң бумага, кагаздар, иш кагаздар менен иштешебиз. Анан кээде жетишпей каласың, анан мындай аракет кыласың. Ошо мисалы биз эртең менен киргенде жумушту бүгүн могу жумушту бүтүрүш керек, могу кагаздар жазышым керек дейсиң, ошолорду бүтүрөсүң. Анан кээде жетишпей калганда мындай кыйналып кетесиң да, анан мен де мисалы кээде ошондой болгон, 1-2 жолу болду, мына кыйналып кетип калгым келди. Бирок ушун академияны окудум, ушунча иштеп атам. Анан намысым жол бербей койду да. Анан до конца чыдашым керек деген. Колчалар болсун. Жол кыймылынын коопсуздугун сактаган кыздар кандай сапаттарга жооп бериш керек? Талаптар эртең менен эрте баштаганда эле жумушка кечикпей келүү, убагында разводко катышуу, жана берилген тапшырманы так жана туура аткаруу. Бою 180 болсун деген бир талаптарыңар бар экен, окуп калгам, ошол боюнча сурап атам. Кыз балдарга бул бою 1,68ден өйдө болуш керек, ден соолугу таза болуш керек, военный врачебный комиссиядан өтүп, ошондон эле жана айтып кетишпеди, тиги РУЦКа барып окуп, анан 3 айдан кийин анан ушу сержантский составка келип кызмат өтүшөт. Ошондой талаптар бар. Жолдо жүргөндө ар кандай адамдар бар да. Кээ бирде бир масы жол болуп калат, кээ бирде жакшысы, ар кандай адамдар болуп калат. Мына ошол учурда өзгөчө кыз балага тийишкендери да болот. Бул учурда аларга кандай мамиле кыласыздар жана сүрдүүлүктү карманасыздарбы? Сүрдүү болуш үчүн да кандайдыр бир деңгээлде мындай аракет кыласыздарбы өзүңүздөр деген? Негизи мен жолдо турганда баардык айдоочулар айтат, сиз кичине күлөсүзбү деп айтат. Мен аябай сүрдүү көрүнөт болушум керек. Мен баягы жумушумда действительно мен өзүм сүрдүү алып жүрөм. Мындай так, мындай серьезно алып жүрөм да, чтобы водитель мындай кичине баягы тийишип эметпесин деп баягы өзүмдү аябай катуу кармайм. Үйдөн башкача жүрөм. Анан водительдер көп күлөт, сиз аябай күлөсүзбү, өмүрүңүздө күлдүңүз беле дейт. Айттым, күлөм дедим, бирок үйдөн күлөм, чегим менен дейм. Анан баягы айдоочулуктар баягы тоскондо жеметкен ар кандай болот. Биз уже мына 10 жылдан ашып калды иштегениме, баягы психолог болуп бүттүк. Адам түшөр менен кебетесин карап эле билип коебуз, булга мындай мамиле кылыш керек экен деп барып жакшынакай мамиле кылабыз. Анан кээ бирлер бар, адамдар ар кандай болот, жакшысы жаманы болот. Кээ бирлер баягы баш ийбестик кылып, ооз калгыс сөздөр менен сөгүп, баягы ушундай эмегелерге жолдорго бара турган айдоочулар болот, кездешет андай.
Анан баягы өзүнө жараша мамиле болот. Мисалы үчүн бизге кол кайтаруу болсо, бизде тең прием самбо деген бар. Ошону колдонобуз. Кол жырак баягы эмелерди колдонсо, бизде өзүбүздүн кол оружиябыз бар. Курал жарак бар. Ошону колдонобуз. Ошон үчүн баягы водительге өзүнө кандай мамиле болсо, ошондой мамиленин закондун чегинде гана кылабыз. Кыздар, биз дагы ушундай залга барабыз, балдар менен чогуу эле машыгабыз. Себеби биз өзүбүздү баягы коргош үчүн депчи. Залга барасыздарбы калеже? Залга барып машыгып, көбүнчө спорттун кайсы түрү менен машыгып дегендей. Бизде дагы БСП бар, залга барабыз, кросс чуркайбыз. Жумасына 2 жолу болот. Нормативдер тапшырабыз. Болот бизде дагы. Демек атайын ушундай алдын алып машыгып турасыздар. Машыгып турабыз. Анан мага кызык болуп жатат, ошол үйүңүздөрдө кандай кожо экенсиздер? Үйүбүздө мен бир баланын энесимин. Жумуш үй дегендей, үйдөн дама хозяйка, кадимкидей жумуштан баргандан кийин тамак самып жасайсың, үйлөр жыйнайсың, кийим кечегибизди жууйбуз дегендей. Жумушта да жетишебиз, үйдөн да жетишебиз. Калеже менен бир күн эле жүрүп калдык, ушундай бир эфир тартканга ушунчалык чарчап калат экенсиң, эртең менен тең кечке чейин көчөдө жүрүш эле бир өзүнчө кыйын экен да. Мында баланы тарбиялаганга да энергия керек го дейм да. Туура айтасыз. Негизи биз жумуш деп эле жүрөбүз. Жумуштан кийин действительно чарчайбыз аябай. Чарчаганда, бирок үйгө барганда баягы чарчаганыңды билгизбейсиң. Ошончо дагы балдарыңа көңүл бурасың. Мен 3 уулум бар. Ошо 3 уулума дагы барганда баягы тамагын жасап берем, кашасын жасап берем. Аларга да көңүл буруп, ойноп, алардын көңүлүн да алам. Анан ошентип баягы убакыт өтөт. Ошентип атып түнкү саат 2-лерде уктайбыз. Балдарымды жаткызып, ошентип баягы тарбияган, туура жагын тарбияны көрсөткөнгө, жакшы жак сапатымды көрсөткөнгө ошо жолдошум экөөбүз абдан аракет кылып, жакшы 3 уулду чоңоюп жатабыз. Эфир башталгы чакта сүйлөшүп калганыбызда айтып калдыңыздар, кээде жумуш болуп калганда түнкү 10го чейин иштеп калган учурлар болот депчи. Ондон кийин балага мээрим төгүшүп өтө кыйын болсо керек. Ооба, андай дагы ар бир жумушта өзүнүн кыйынчылыгы да бар, анан жакшы жагы да бар дегендей. Биздин кыйынчылыктар болсо дагы биз өзүбүздүн милдетибизди баары аткарышыбыз керек. Ошо кыйынчылыктарды чыдайбыз, көтөрөбүз. Анан үйгө келгенде жумуш баары бир чөйрө тарбиялайт да адамды. Анан мен жумушта мындай серьезный мамиледе постоянно жумуш өзүм ишимди аркалаган үчүн үйдө деле мен өзүм бир кыз бир уулум бар. Үйдө дагы мен балдарыма мындай катуураак мамиле жасап коем да. Кээде болот. Өзүңүздүн кесиптен пайдаланып коет экенсиз. Кесиптен пайдаланып кээде кичине ачууланып мамиле жасап коем өзү. Ошондо иштен сиз айткандай жумуштан чарчап келебиз. Анан келгенден кийин балдарды садиктен аласың, аларды оокат ашын жасайсың. Ушундай анан баягы өзүбүздүн чөйрө тарбиялагандай эле мен да лично өзү үйдө балдарыма кичине мындай катуураак мамиле жасайм да. Мен азыр бойдок болгонума байланыштуу мен жумушка көп убактымды коротом. Саат 9-10 үйгө барам. Жумуштан эле тамак жеп келип эле үйгө келип эле жатып калам. Интернет чукулай. Жолчолор болсун. Жумуштун эмнесинен ырахат аласыз? Менде форма кийип жүрсөм, өзү көп адам суктанат да. Эркек болобу, аял болобу, аябай жакшы жашат экен. Анан көп айтышат, "Вам форма очень идет, форма жакшы жашат экен" депчи. Анан ошону укканда мындай аябай эме болуп деп калам да. Анан көбү айтат да, ушинтип сенде бол форма кийип иштесем, ушундай жакта иштесем деген мындай туугандардын, досторунун же мындай эле адамдардын уккан сөздөрүн укканда мен мындай сыймыктанам да, ушундай иштеп атканыма ырахат алам. Жумуштан ырахат алган биз үчүн күнүмдүк жумуш бөлүшө алабыз да. Эртең менен келгенде сен муну кыласың депчи. Мен үчүн эртең менен барганда биз бөлүшө алабыз жумушту. Ошол жумуш бүткөнгө чейин жүрө берем чуркап. Бүткөндөн кийин кадимкидей отуруп калам да, эс алып же, рахат алыпчы. Бир жүктү алып таштагандай, Жүк алып түшкөндөй болуп эле эс алып калам да. Күндө ошондой болуп турса, жумуш өзүң рахаттанып иштейсиң да. Ушул тармакта иштегендердин көпчүлүгү өзүнчө бир психолог болуп калышат, ар бир адам менен сүйлөшөт депчи. Же психолог болууга ушундай атайын сабак өтүп үйрөнөсүздөрбү же өзүңүздөр эле коом ичинде адамдар менен сүйлөшүп өрүп эле психолог болуп каласыздарбы? Бир жылда же 6 айда бир келип психологдор занятие өтүп турушат бизге дагы. Анан өзүбүз дагы психолог болуп калдык уже. Водительдерди көргөндө, адамдын көргөндө келбетинен эле билинет да ким кандай экенин. Жумушуңуздарда болгон бир кызыктуу окуялардан айтып өтүңүздөрчү. Бир күнү
ЖК Подовкина Горкийдин кесилишинен бир машинаны токтоттук. Кызылга бурулуп кетти да. Токтоттук, барып пристать этип документтерин сурасак, түшүп келди, водитель жаш бала экен. Анан докажите дейт. Бизде баягы камераларды бербеди эле. Ал камера эми прям нарушениени тартпайт, ал водитель менен сүйлөшкөнүбүздү, эмелерибизди тартат да мындай. Сөздөрүбүздү, алар бизге пара предлагать этеби, ошолор жөнүндө эметилет да мындайчы. Анан ошентип атпай, сиз докажите, көргөзүңүз, мен кызылдан бурулдумбу, бурулган жокмун деп, анан документтерин эптеп сурап алдым, алдап отупчу, анан бергенде мен да айттым. Эми сиз докажите, мен сизден документ алдымбы, же алган жокмунбу деп. Сен баягы бала ызылдап атат туруп алыпчы, анан айттым да. Бир маалда айтты, эже, хорошо, кызылдан өтүп кеттим. Мага сиз, мен эркекче сүйлөшөлү дейт да. Эркекче сүйлөшөлү. Кеңиз мага эми документин бериңиз, мен кызылга өтүп кеттим, мойнума алам деп атып анан. Хорошо да, документиңиз менде да. Мен айттым, мен сизге эркек эмесмин, эркекче сүйлөшкөлө, мен кыз болуп турбаймынбы деп атпаймын десем, күлөт, кечиребиз эже депчи. Ошону тамашалап анан эскертип берип койдум. Мен кыз болуп турбайм, эркек эмесмин го десем, өзү уялып кетти. Жакшы, жолдор болсун. Мен да бир кызыктуу окуя айтып кетейин. Жакында эле советский Шопоковадан бир машина токтоттум. Ал 2 линияны кесип кеткенин анан токтотуп эле жашынака барып баягы аябай шашып чыкты да. Чыгып эле анан баягы өзүмдү тааныштырып эметип анан документ сурап алып метсем. Эжеке дейт. Эмне болду десем, ушу кечиресиз деп кабагым бүркүп алган. Эмне болду десем, атакемга бул дүйнөдөн өтүп кетти эле дейт да. Анан эми баягы андай ишендим менен, бирок мындай кебетесине карасам чото ишенгенбей кылдым да. Ой, арты кайрылуу болсун деп эме кылып эметип атсам, анан казыр каяка ортосун, Нарынга кетип бартам деди. Анан хорошо деп документин берейин десем, аркы жактан эжеке түшүп калып эле. Чоң кыз кечирип койчу, тойго шашып аттык эле, эртерээк коюп коесуз дейт. Анан мен баягы турган жерден тиги кызарбай эле мен кызарып кеттим аяктан, эмне кыларын билбей. Анан ай байке десем эле, башын салып эле, эжеке бүттү, кечирип коюңуз дейт. Анан атаңыз деги түрүбү десем, бар атам дейт. Кой Кудай сактасын, эми андайга барбаңыз десем, кечирип коюңузчу, баягы жаз баштын айласын дейт. Анан айттым, байке, жаз баштын айласы бул келип эле сиз жакшынакай түшүндүрүп, баягы биз форма кийгенибиз менен сизге окшогон эле адамбыз. Анан жакшынакай келип түшүндүрүп эметсең, любой жол кызматкери силерди түшүнөт. Анан эч качан түшүнбөстүр деп качып кетип, же баш ийбей, же чаалып баягы докажи деп мындай кылбаш керек эч качан кызматкерлерге. Түшүндүңөрбү, жакшынакай адамча түшүндүрүп, мындай болуп атат десе, биз түшүнөбүз, аны албетте түшүнөбүз. Түшүнүп, анан ошого жараша может кой берип коебуз, предупреждение беребиз. Мисалы, чоң кыз деп жымыңдап тийишкен айдоочулар көбүрөөк кетет. Мына ошолорго карата кандай мамиле кыласыздар дейт. Эми келип чоң кыз, биз мисалы водительге барып, чоң жигит десең, мисалы таарынышат да. Грубый айтып атасың. Биз алардын документин алганда мындай отчествосунан, атынан отчествосун айтабыз да. Бизге келе чоң кыз, анан мындай тиндей десе айтабыз, биз чоң кыз эмеспиз. Мен инспектормун, товарищ старшина деп айтыңыз депчи. Бизде бар го, орус водительдерди тоссоң, атынан айтсаң таарынышат аларчы. Атынан отчествосунан айтып ошого да көнүп калдык уже. Кыргыздар деле атынан отчествосунан айтабыз. Бизге чоң кыз десе айтабыз, сразу ответ беребиз. Жолдош, инспектор деңиз же старшина деңиз депчи. Жакшы. Келин, сизге суроо затым келип атат. Азыр мисалы иштеп атасыздар, билинбей эле убакыт өтүп атат. Көп жыл иштеп койгон экенсиздер. Бирок учурда эмнени самап атасыз? Бул милиция кызматкерлери ар бир жыл сайын эле звание алат да. Ошол экини санашат. Мисалы үчүн азыр мен жанымда отурган кесиптештерим баары эле көбүнчөсү эле жакшы кесиптерди аткарабыз барбыз. Мисалы үчүн алдыга койгон максаттарын койгонсуң да, ошол экилерди жыл сайын күтө бересиң да. Мисалы үчүн бүгүн кенже лейтенант болсом, эмки жолу Кудай буйрса лейтенант, анан степень менен кете берет да, тепкичтери мененчи. Ошол экилерди күтөсүң, жакшы нерселерди күтөсүң. Мен 10 жылдан бери иштеп келем. Офицер болом, буйрса аз калды. Анан бизде эме деген сөз бар. Өзүң кийген форманы өзүң чеч деген сөз бар. Ошол биз да чоң генералдардан бололу дейм. Азыркы учурда эңсеген нерсем меники офицер болоюн деп атам, буйрса. Азыр мен сержанттык составда иштейм. Буга чейин мен ППСте иштегем, ППСтен кийин 102де иштедим. Патрульдук милиция кошулганда
линияга 102 бир гаи анан 2 милиционер болуп түзүлбөдү беле. Ошондо жүрдүм. Ал күндөрү кызыктуу күндөр аябай көп болчу. Азыр силер кызыктуу күндөрү сурасаңар, мен азыр кабинетте болуп атам. Ошондуктан мен азыр нака милициянын жашоосун көргөн жокмун. Азыр кабинетте биз кагаз менен иштеп атабыз да. Ал кезде чакырсаңар, ал кезде аябай кызыктуу нерселерди айтып бермекмин. Азыр мен ошо офицер болсом деп эңсеп атам азыркы моментте. Болуңуз, Кудай буйруса дейли. Келинче жекеси сизге сурап аталы. Бош убактыңыздарда эмне кыласыздар? Бош убакыт болобу? Мындай өзүңүздөргө да убакыт бөлө турган учур болобу? Эмне менен алек болосуздар бош убакытта? Мен мисалы суббота воскресенье эс алабыз. Суббота воскресенье только гана балдарым менен гана күн өтөт да. Балдарымды көчөгө алып чыгам, ойнотом. Үйдөгү үй иши менен алек болом. Мисалы атактуулар оңой эле кутулуп кетебизбиз деп ушинтишет го. Эмне себептен оңой куткарта бересиңер дейм да сиздерге. Атактуулар деп баягы пример кылып айтайын, мисалы ырчылар түшүп калат. Например, Атабеков дегендер, аларды айтсам таарым калбасын да. Көп эле ырчылар көп эле. Анан түшкөндө баягы өзүңдүн кичинекей чаң көмүлүң болгондо. Мисалы, муну илгери Динара Акулай эжеке чыкса, мен ушул эжекени ырчы болом деп. Анан баягы ырчылар түшүп калса, анан мен аларды мындай кое бербейм. Аларды ырдатып кетирем жолдон. Ырдатам, аларды ырдатып жакшынакы үнүн угуп алып, анан кое берип коем, баягы сыйлайбыз. Сыйлап коебуз, эми баягы кыргыз элин ырдап, жакшы эмгек сиңирип аткандан кийин аларды сыйлап коебуз. Алар деле көп мындай орой мамиле кылышпайт. Баягы түшө калып эжеке дейт, анан көрүп эле таанып эле болуп турганда бир куплет ырдап коюңуз дейм да, ырдап жакшы ырларын угуп алып, сүйүнүп анан кое берип коебуз. Мына. Жакшы. Түйшүктүү жумуштун аркасында иштеген айымдар канча маян алат? Мен 10 000 айлык алам. Айына 10 000 сом. Кыйналып айтып атасыз. Эмне айыл кыйналып атасыз? Сизчи? Аз бирок ошондо. Биз ушул кызматты аркалагандан кийин биздин чын эле айлык маянабыз аз, 10 000 сом алам мен. Меники 11.500 сом түшөт. Баягы 11.000 десе баягы бирөөнү жакшы, бирөөнү мындай болгондон бир альбом баягы үй бүлөлүү адамга бул акча жетпейт, действительно жетпейт. Баардыгына эле окшош. Мен 12 000 алам. 10дун ортосу экен да, э? Соңку жылдарда автокырсык көп болуп атат дейт да. Мына ушуга бир токтолуп өтсөк, бул майы кызматкерлеринин бир аз кайдыгер иш алып баргандыгынан болуп жатабы же кандайдыр бир башка маселе барбы? Көбүнчө водительдер жаш балдар. Жана өткөндө депутаттар айтып өттү го, азыр туулган күн болсо да баласына права сатып беришет дегендейчи. Ошо көбүнчө эле жаш балдар, жолдор жасалгандан бери катуу скорость айдашат. Биз эми жумушубузду кылабыз, жакшы эле аракет кылып эле, чтоб катуу айдабасын, маса балдан айдашпасын деп. Скорость айдап кетип бараткандачы водительдер эме да бири-бирине маргайт этип, знак беришет. Гаини көргөндөчү. Гаини көргөндө ремень тагынышат, гайдан өтүп ремень чечишет дегендей да. Ошолордун баары водительдер биринчи эмени сактаса, коопсуздун жол эмесин сактаса, анда ДТПлар азаят болуш керек деп ойлойм да. Жакшы, бүгүнкү биздин көрсөтүүгө келген конокторго да коомчулуктан бир нече суроолор келген. Азыр биз жооп алып бергенге аракет кылалы. Дал ушул кызматта иштеген кыздардын мүнөзү кайсыл жакка бурулат дейт? Бул назиктүүлүктөн оройлукка көбүрөөк бурулуп кетпейби дейт? Өзү ал адамдын өзүнөн зависит этет да. Орой болсо орой болот, назик болсо назик болот. Мен оройда эмес, назикте эмес, ортодо жүрө берем. Жакшы. Жөн жерден штраф салып, чөнтөгүн кампайткан май кызматкерлери көп дегенге кошуласыздарбы? Мен ага эч кандай кошулбойм. Ал айдоочулуктар өзлөрү баягы пара берип, эптеп айласын таап, водительский удостоверение албаш үчүн гана ошонун баардык нерсе кылат. Даже кесиби жок актерлор кезишет. Чынын айткандачы. Анан майы кызматы андай жолго барбайт деп эч качан барбайт деп мен үмүттөнөм, барбайт деп мен жооп бере алам да. Милиция кызматында иштеген кыздардын көпчүлүгү күйөөгө тийбейт, оңой менен жигит жактырбайт дешет. Бул канчалык деңгээлде чындык дейт? Мен ал суроого кошулат элем, кичине. Себеби биз жалаң балдар менен иштейбиз, жана кылмышкерлерди көрүп, в основном эркек балдар болот эмеспи кылмышкерлер, ошондон көрүп, мындай кичине мындай эмелер кетет да. Кандай бала болду экен деп кечке аңдып, аны текшере бересиң да, кандай бала болду экен, күйөөм кандай болуп калат болду экен деп. Ошонун себебинен турмушка чыкпай калат болуш керек милиция кызматкерлери. Мен азыр 28-ге чыгып калдым, турмушка чыга элекмин. Бизде көп андай милиция кызматкерлери турмушка чыга электерчи. Эгерде бул кызматты аркалабай калсаңыздар, анда кайсы тармактын кызматкери болмоксуз? Негизи мен кичинекей кезимде хирург болом дечим. Анан баягы 9 классынан бери эле ушу
милицияда болом дегенден кийин мен азыр башка эмеде өзүмдү элестете албайм кесипти. Мисалы ушул көп адамдар өзүнүн баягы кызмат ордунан пайдаланышат го. Мен ушундай кызматта иштейм деп ортого салыпчы. Сиздер өзүңүздөрдүн ушундай кызматыңыздардан пайдаланып бир өзүңүздөргө мындай пайда келтирген учурларыңыз болгонбу? Кайсыл учурда? Өзүңүздөрдүн жок дегенде ушул кызматыңыздарды пайдаланып. ар бир эле кесипте болот болуш керек, өзүнүн кызматын кичине пайдаланат да аны жашырганда эмне. Мисалы үчүн менин иним бар, ал ГАИге түшүп калса мен чалам обязательно. ГАИгечи. Аны жашырганда эми аны баары эле ошондой кылып атпайбы. Эми күндө эле чала бербейм, 1-2 жолу болгон андайчы. Ошондо пайдалангам, а мындай кылмыш боюнча болсо эч кандай кайрылып көргөн эмесмин. Мен баягы жолдуу кызматында жүргөндө мен Кыргызстанга ант бергендей мен антымды так аткарам. Мен өзүмдүн даже бюрттаганым нарушение менен түшүп калса, мен аны ГАИ чалса, мен аны жазып бер деп айтам. Мен эч качан өзүмдүн жака болушпайм, бюрттагандарыма да болушпайм. Мен айтам, өзүңүз нарушение кылдыңызбы, мойнуңуз менен тарттыңыз деп ко. Мен эч качан бюрттаганыма же байкелериме, инелериме эч качан чалып коюп коюңузчу деп айткан күнүм болгон эмес, болбойт деп ойлойм. Мына тактык. Мен ачык айтканда мындай азыр форма кийгенде баарыбыз тең бир эле лицо көрүнөрбүз да. Ооба. А форманы чечип выходнойдо көчөгө чыгасың да, гражданский кийинип алып чыкканда кээде нарушение болуп кетет да. Нарушение кылып алганда мен балдарга келип айтам, кечиркойгула, нарушение болуп калды депчи. Өзүңүздөрдө жол эрежесин бузган учурлар болду беле? Жол бузган андай учурлар болгондо кандай өзүңүздөрдө кандай эмелер? Мындай да. Болот да. Биз азыр өзүбүз частный машина менен иштегенге жараша нарушение кылбайбыз. Биз буга чейин 102 менен чогуштап калдык. Патрульный машина менен болгондо патрульканы маяк включать этип алып, анда нарушение кылып, нарушение эмес, уже патрулька маяк иштегенде уже бизге жол бошотуп бериш керек, ошондой кетебиз. А частный машина менен нарушение кылбайбыз. Сиздер эчиктерде катуу болгондой, үйдө да балдарыңыздарды ошондой катуу тарбиялайсыздарбы? Мен айтып атпаймынбы, мен өзүм мындай экимин өзүм, мен жумушта жүргөндө өзүмдү аябай стройго алып жүрөм. Менден даже айдоочулар коркот, мени көрөр менен эле жанындагы эркек кишиге чуркап барат, айт чоң кызың жасып салчыдойго депчи. Мен үйгө барганда үй бүлөдө баягы эне катары мамиле кылам. 3 баламды баягы мээримди төгүп, аларга башкача мамиле кылам. Жолдошума да ошондой мамиле кылам. Анткени жумуштагы нерсеңди үйгө алып келип көрсөтпөшүң керек. Жумуштагы нерсе ал жумушча, үйдөгү нерсе ал өзүнчө. Ал үйдөгү мен өзүмдүн аялдык кызматымды жакшы так аткарам. Мага кызык болуп атат. Мисалы буга чейин бир спорт чөйрөсүндө спортчу кыздар менен маек куруп, кандай жигиттер жагат жана кандай аларга турмушка чыгасыңар деп сүйлөшүп калганыбызды айтышты эле да. Билбейм, эже бизге мындай өзүбүздүн чөйрөдөгүлөр мындай спортсмен балдар болбосо, башка балдар алсыз көрүнө берет деген сыяктычы. Мага кызык болуп атат, бүгүнкү биздин коноктордун жолдоштору кайсы тармакта иштешет? Мен баягы жашым өтүп бараткан сайын мен аябай эметчимин да, мени ким алат болдук экен деп туруп калчумун да. Чынын айткандачы. Анан баягы Кудайдан тилечимди, мага жакшы жолдошко, жакшы жигитке турмушка чыксам экен, ошол мени бакса экен, үй бүлөмдү баягы калкалап мени коргосо экен деп Кудайдан тилечимин. Азыр мен жаңы эч качан айта албайм жолдош, мен точно ошондой тилеген жигитке турмушка чыктым. Өзүмдүн жолдошум Аламединский ровдо да старший эксперт болуп иштейт. Бир чөйрөдөн экен. Бир чөйрөдө иштейбиз. Баягы жолдошум действительно баягы экөөбүз таанышканда мындай кыз жигит болуп сүйлөшкөн эмеспиз. Өзү мындай татынакай сулуу жигит. Мага анда кой. Анан баягы сүйлөшүп мындай эле экөөбүз чогуу иштеп жүргөндө анан бир күнү айтып калды. Мага турмушка чыгасыңбы депчи. Анан мен тамашалап атканго же чын айтып атат билбейм, макулдап көрөйүчү. Анан макулдап койдум. Баягы макул анткенсине караганда ошондо эле соткамды алды, машинеге салып туруп эле ала качып кетип калды. Анан өзүм таң калдым, мен милицияны да ала качабы деп. Анан ошонтип эле баягы турмушка отуруп, баягы көшөгө отуруп калдым. Анан баягы көшөгө киргенде кайненем жүрүптүр эшиктечи. Анан отуруп баягы көшөгө кирген таң калдым да, бул эмне илайбы же эмне кылат деп. Отурдум ошентип. Анан Кудайга шүгүр, эми азыр 3 балабыз бар. Эми жакшы, жашоом жакшы дейсин. Жолдошум абдан жакшы. Мени түшүнөт, түшүнүктүү жолдошум. Балдарымды да аябай жакшы көрөт. Баласы ак мындай айтканда. Жумушка барганда эртерээк келет, мени эртерээк алып кетет. Ошо мен аябай жакшы карайт. Жакшы, колчолор болсун. Мен жолдошум жөнүндө мындай эле гражданский. Мен өзүм форма кийем, жолдошум гражданский эле. 2 балабыз бар, 1 кыз 1 балабыз. Сиздер ошо күйөөгө тийдиңиздер. Күйөөдө үйдө ким кожоюн жана үйдөгү маселелерди ким көбүрөөк чечет? Негизи баягы айтып койчу эмес беле, эркектен өйдө аял киши турбаш керек. Балбем кыргыздын эркеги калпак бийик болгондон кийин эркек бийик болот. Эркекти сыйлап жүрүш керек. Жаманбы, жакшыбы, эркек өйдө болот.
ошо эркек менен баягы менин жолдошум менен мисалы үчүн үйдө болгон бир маселе болсо экөөбүз чогуу чечишебиз, мындай кылалык деп. Анан чечимди жолдошум кабыл алат. Мен анын чечимин эч качан сыйлайм. Саламатсыздарбы? Мен ушул убакка чейин милиция дегенде башка таптакыр оюм башка болчу. Негизи бүгүн көрүп атам, чын эле сиздерге урматым көбөйдү дегим келип атат. Өзүңүздөрдүн балдарыңыздарды же кыздарыңыздарды дагы ушул милиция тармагында көрүңүздөр келечекте. Мен 3 баламды мен өзүм негизи ушу милициянын кызматкеринен кийин прокуратурага кетсем деп ойлочумун да. Менин мамам мурун соттун окуусун окуган. Анан сен сот бол дечү да. Баягы элди туура таза так таразалап жүр депчи, ошого үйрөткөн тарбиянычы. Ана мен ушу 3 баламды мен ойлойм, бирөө хирург, бирөө баягы сот, анан прокурор болсо экен деп баягы ойлойм, өзүм ичтан бар да. Анан кийин баягы бала чоңойгондон баягы кесибин өздөрү тандашат. Мен аларга эч качан каршылык көрсөтпөйм, баягы тандагынына мен макул болом деп ойлойм. Жалпы коомчулуктагы бир үлгү боло турган айымдардын бирисиздер сиздер дагы. Анан ушул сиздердин аркаңыздарда өсүп келаткан муундарга, ошондой эле жалпы көрүүчүлөргө эскертүү иретинде көрсөтүүнү бир жыйынтыктап өтсөңүздөр. Мен айтарым, жаштар, водительдер жол эрежесин бузбагыла, спирт ичимдигин ичип алып айдабагыла демекмин. Жакшы. Бизден кийинки эле жаштар келечек, Кыргызстандын келечеги силерсиңер. Силер дагы ушундай ата мекенге кызмат кылгыла, жол эрежесин айдоочулукка өлүп алганда бузбагыла, дайыма өзүңөргө сак жана таза жүргүлө. Негизи жол эрежесин сактагыла демекчимин. Жаш муундар ошо праваны алып атканда, ошо праваны алганда эмне себептен алып атам, ошону биринчи ойлонуп алыш керек. Муну алганда бул андан аркы ошо праваны алгандын негизи эмнеде? Ошону баягы туура праваны алгандан кийин баягы окуп алыш керек. Сатып албаш керек эч качан. Анан ошо жол коопсуздугун сактагыла деп айтмакмын. Анан туура так жүрүңүздөр деп айтмакмын. Ушул учурдан пайдаланып, могу азыркы бизден кийинки өсүп келаткан жаштарыбызга жакшы окуп, жакшы жүрүп, ата энесинин тилин угуп, ыймандуу болууга гана үндөйм. Бизден кийинки жаштарды жакшы окуган, таза тыкан жүргөн, акылдуу жаштар гана биздин келечекти түзөт да. Бизде азыр жаштар көп эле за границага кетип атпайбы? Ошо кетерге чейин эле азыр убакыт көп да жаштардачы. Мыйзамдарды окуп алышын сунуштайт элем. Мыйзамдарды окуп алсаңар эч качан алданбайсыңар, каякта жүрбөсөңөрчү. Ошондуктан Кыргыз Республикасында атайын административный кодекс, уголовный кодекс, кылмыш жаза кодекс дегендер бар. Ошолорду окуп алыш үчүн, окуп жүрүшүн сунуштайт элем. Ушул быйылкы жылы бүтүп аткан мисалы выпускниктер бар да, алар болсо азыр кесип тандап атышкан маалы болот да. Алар коркпой биздей болуп, мисалы кыз балдар бар, биздей болуп ошо милиция кызматкер болом деп келе берсин. Анткени окуп, бүтүп иштесе, бул өзүнүн кандай десем, кайтат дегендей да. Коркпой иштесе болот. Ушуну менен чийирдин бүгүнкү көрсөтүүсүн аяктайбыз. Саламатта калыңыздар. Биздин чийир, сиздин багыт.